Мейримдүү жана ырайымдуу жараткандын аты менен баштап, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дубай саламдар болсун. Ассаламу алейкум достор, бир туугандар. Жалпыңыздардын кармаган розоңуздарды Аллахым кабыл кылган болсун. Ошону менен бирге ушул ыйык Рамазан айында Аллахым өзүгө жакындатуучу жакшы бир изги амалдарды кылуу менен бирге Рамазандын соопторуна толук эгедер болууну баарыбызга насип кылсын деп дуа кылып кетмекчибиз. Анда эмесе Рамазан демекчи кечеги видеого улай бүгүн дагы өтө кызыктуу болгон маалыматтар менен бөлүшкүм келип турат. Эмнеге дегенде, кече ошо мечитке барып таравих намазында мечиттин имамы дагы да болсо Рамазан тууралуу кенен бир түшүндүрмөлөрдү, кенен бир маалыматтарды берип өттү. Буга чейин негизи баарыбыз эле Рамазан тууралуу азыр көптүр билген маалыматтарыбыз бар. Мен өзүм дагы канча бир жылдык диний чөйрөдө, канча бир жылдык ушул илим чөйрөсүндө жүрсөм дагы кээде адам баласы болгон үчүн кээ бирки маалыматтар эстен чыгып кетет экен. Кээде бир маалыматты бир эле тараптан карап, бир эле тараптан түшүнүп калат экенбиз да. Ошон үчүн ар тараптан карап, ар тараптан көз жүгүртүп, дагы да ошол маалыматтын ичине, терминдердин ичине дагы да башкача көз караш менен карасак, анда биз билбеген башка бир тараптары, биз билбеген башка бир сырлары ачылат экен. Ошонун сыңары кече мечиттин имамы айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят болгон бир хадис келет. Бул ошол пайгамбарыбыз намазды окуп, анан минбарга көтөрүлдү дейт да. Бул хадисти баарыңыздар билесиздер. Минбарга көтөрүлүп туруп, минбардын биринчи тепкичине чыкканда пайгамбарыбыз амин деп айтты. Экинчи тепкичине көтөрүлгөндө дагы бир жолу амин деп айтты дейт. Үчүнчү тепкичине жетип, үчүнчү тепкичке көтөрүлгөндө дагы амин деп айтты. Кийин ушул эмне себептен амин деп айтканын сахабаларга түшүндүрүп, баяндап берип атат. Жебирейил алейхиссалам мага келип, минтип айтты дейт. Мен адрока Рамадана, биринчиси. Ким Рамазанды билсе, адрока дегенден максат, арабчадагы мааниси, Рамазанды Рамазан экендигин билсе. Кээде биз баягы сөздүн сырткы гана маанисине, тексттин сырткы гана маанисине көңүл бурабыз дагы, анын ички маанисине, маңызына көңүл бурбайбыз да. Мен адрока деген ким Рамазанды билсе, жөн эле Рамазан экендигин билип калуу эмес, Рамазандын парз экендигин билсе, Кудайдын астындагы улуу ай экендигин билсе, 12 айдын султан экендигин билсе, Рамазанда бүтүндөй күнөөлөр кечирилишин билсе, Рамазан тек гана Аллахтын ыраазычылыгы үчүн кармаларын билсе, мына ошону билсе деп атат да. Ушул нерселерди билип туруп, бирок ошол адамдын күнөөсү кечирилбесе дейт да, караңыз. Кандай гана өкүнүчтүү. Ушул нерселердин баарын билип туруп, бирок ошол адамдын күнөөсү кечирилбесе, кандай гана өкүнүчтүү, Кудай андан алыс деди дейт. Ага мен амин деп айттым дейт. Экинчи тепкичке көтөрүлүп туруп, кимдин ата энеси тирүү болуп туруп, ошол ата энесине кызмат кылбаса, ата энесинин тагыраагы, ата энесинин ыраазычылыгын көзү тирүүсүндө ала албаса, ал адам тозокко түшсүн дейт. Ага мен дагы амин деп айттым дейт. Үчүнчү тепкичке көтөрүлүп туруп амин дегени, ким пайгамбарыбыздын аты аталганда, Мухаммед деп пайгамбарыбыздын аты аталганда, ага жооп беретинде саллаллаху алейхи вассалам деп салам салават жолдобосо, андан дагы Аллах жүз буруп, Аллах алыстайт. Дагы бир башка хадисте келет, ошол адамдын мурду менен жерге сүйрөлүп тозокко кирсин дагы маани келет. Демек, бул жерге бизге тиешелүү, Рамазанга тиешелүү жери караңыз. Ошол имам минтип айтып атат да, мен адрока Рамадана дегенди чечмелеп туруп, ал жерде Жебирейил алейхиссалам ким Рамазанда намаз окуса, садака берсе, жакшы амалдарды аткарса деп биздин нафсибизге оор келе турган иштерди айткан жок дейт. Тек гана ким Рамазанды Рамазан экендигин билсе деп атат да. Рамазанды Рамазан экенин билүү өтө жеңил. Мисалы караңыз. Рамазан Аллах Таала парзылган. Аллах Таала 12 айдын султаны болуп эсептелет. Пайгамбарыбыздын Рамазан тууралуу түрдүү хадистер бар. Ушулардын баарын билип коюу өтө жеңил да. Бирок ушуну билип коюп туруп, бирок ушул айда күнөөсү кечирилбесе, кандай гана өкүнүчтүү деп атат да. Демек, эгерде биз Рамазандын Рамазан экенин билип, Рамазандын Кудайдан берилген улуу парз экендигин моюнга алып, мисалы Аллах Таала Кур'анда айтып атпайбы? Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. О иман келтиргендер, силерден мурункуларга Рамазан парз болгондой эле силерге дагы Рамазан парз болду. Демек, ушунун парз экенин билүү биринчи кезекте. Экинчи кезекте бул ушул 12 айдын султаны ыйык ай экендигин билип,
Анан ушул айда Аллахтын ыраазычылыгын көздөп туруп орозо кармасак, демек биздин күнөөлөрүбүз кечирилет экен. Экинчи дагы бир хадисти айтты, имам баяндап өттү. Бул хадис дагы ушул Рамазан тууралуу. Мен сома Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min замби деген хадис. Биринчисин түшүндүрүп атат. Мен сома Рамадан деди. Бул жеңил эле деди. Ким Рамазанда орозо тутса, орозо кармаса деди. Иманан деди. Ушуну түшүндүрүп берип атат. Иманан деген эмне десе, иманан деген мына ушул Аллахтан келген парз экендигин моюндап орозо кармаса дейт да. Жөн эле бирөөлөр дуураш үчүн орозо кармап эмес, бирөөлөргө көрүнүш үчүн орозо кармап эмес, пайгамбарыбыз айтыптыр да деп орозо кармап эмес, же болбосо кандайдыр бир дагы бир себептерден улам орозо кармап эмес. Тек гана иманен дегенден максат ушул ыйманга моюн сунуп, демек Аллах Таалам жараткан Аллахым мага буйруптур, парз кылыптыр деп Аллах Таалага моюн сунуу иретинде орозо кармаган болсо, биринчиси бүттү дейт. Экинчиси вахтисабан дейт. Вахтисабан бул ошол орозонун соовун кайра эле тек жараткандын өзүнөн күтсө дейт да. Орозо кармадык, бирок орозонун соовун бул дүйнөдөгү жеке кызыкчылыктарга байлап алдык да. Мисалыга, бирөө акча берсе, же болбосо бирөө мени мактаса, бирөө мени мусулман экен орозо кармаптыр деп айтса, ушундай бир дүйнөгө байланышкан, мисал менен келтиргенде, дүйнөгө байланышкан бир соопторго же болбосо дүйнөгө байланышкан бир себептерге байлап алсак да, бул да туура эмес. Вахтисабан дегени тек гана мунун соовун Аллахтын өзүнөн күтсө. Мен Аллахтын ыраазычылыгы үчүн орозо кармадым, Аллах Таалам гана мунун соовун берет деп Аллахтын ыраазычылыгы үчүн гана орозо кармаган болсо, анда не деди хадистин уландысы? Гуфира лаху ма тaqaddama min замби. Анын буга чейинки кылган күнөөлөрүнүн баары кечирилет деди. Караңыздар. Кечеги имамдын айтканы, биринчи айтканы мен адрука Рамадана. Рамазанын Рамазан экендигин билип туруп, Рамазанын Рамазан экенин билүү өтө жеңил. Бирок ошону билип туруп, ошого амал кыла албаса, ошонун Рамазан экендигин моюн сунуп, ибадат кылып өткөрө албаса, анын күнөөсү кечирилбейт. Аллах алдынан жүз барат, алыстайт дейт. Экинчи хадисте болсо, ким Рамазанда Аллахтын ыраазычылыгына жетүү үчүн орозо кармаса, Аллахтан экендигине билсе, жана анын соовундагы Аллахтан үмүт кылса, анын буга чейин өткөн күнөөлөрүнүн баарын Аллах Таала кечирет деди. Көрдүңүздөрбү? Кандай гана кыска айтылган хадистер, бирок анын ичинде өтө чоң маанилерди, өтө чоң маңыздарды камтыган маалыматтар. Демек, биздин Аллах Тааланын ыраазычылыгына жетүүбүз, Рамазан айында биздин күнөөлөрүбүздүн кечирилиши өтө эле жеңил. Аллах Таала Кур'анда айтат го: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха". Аллах Таала пенде көтөрө албай турган жоопкерчиликти, пенде көтөрө албай турган амалдарды пендесине жүктөбөйт. Демек, Аллах Таала биздин табиятты өтө жакшы билет. Биздин табиятка эң керектүү болгон, эң зарыл болгон парыздарды гана, ибадаттарды гана бизге буйруган. Ал дагы болсо биздин өзүбүз үчүн пайда экен. Сөзүмдүн аягында жыйынтыктап атып, пайгамбарыбыздын Рамазан тууралуу дагы бир хадиси келет. Башка малдардын сооптору белгилүү, мисалга намаздын сообу белгилүү, дагы башка ибадаттардын сооптору белгилүү, бирок Рамазандыкы белгисиз да. Караңыз, бул мындай сюрприз. Сюрприз дегенди кандай түшүнөбүз? Бул мисалга бирөө мен сага бир белек берем, бирок белгисиз, айтпайм дей турган болсо, биз кандай күтөбүз, туурабы? Ал жакта эмне күтүп турганын биз билбейбиз да. Белгисиз да, бул ошондой бир кызыктуу нерсе да. Ошол сыяктуу эле Рамазандагы Аллах Таала не деди? Рамазандын соовун мен өзүм берем деди да. Ошол пенде мен астыма келсин, мен өзүм берем аны деди. Көрдүңүздөрбү? Демек, Рамазандын сообу чексиз. Сөзүм аягында жараткан баарыбызга ушул ыйык Рамазан айында жакшы ибадаттарды кылуу менен бирге Рамазандын толук соопторуна эгедер болууну баарыбызга насип кылган болсун. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум.